Саламатсыздарбы, биринчи маалыматтык каналда Алатолаев программасы жай мезгили башталып сууга түшкөндөрдүн саны арбып барат. Бул мезгилде айрыкча ата-энелер жаш балдарга өзгөчө көңүл бурушу керек. Учурда республиканын бардык аймактарында калк арасында суудагы коопсуздук эрежелерин балдардын кароосуз калтырбоо тууралуу түшүндүрүү иш-чаралары жүргүзүлүүдө. Бүгүнкү берүүдө биз сууга түшүүдөгү коопсуздук эрежелери туурасында кеп кылабыз. Бул үчүн студияга өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдар кызматынын башчысы Эрмек Карабаевди чакырдык. Эрмек Айыпович, арыбаңыз, студияга кош келиңиз. Саламатсыз. Тилекке каршы статистика көрсөткөндөй, жыл сайын Кыргызстанда ушул сууга 80ден 120га чейин киши чөгүп каза болот. Анын тең жарымы балдар болуп жатат. Бул албетте абдан өкүнүчтүү, анткени адам өмүрү баарынан кымбат. Мына сиздер өзгөчө кырдаалдар министрлиги суучулдарды даярдап, түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, болушунча ушул коопсуздук эрежелери тууралуу маалымат таратканыңыздарга карабастан, тилекке каршы ушундай кырсыктар катталып атат. Буга эмне себеп? Саламатсыздарбы? Статистикага каралып кетсек, 2021 жылы 121 жараныбыз каза болгон. Тилекке каршы быйылкы бүгүнкү 9-июлга караган маалымат боюнча Кыргызстан боюнча 20 жараныбыз каза болгон. Алардын ичинен эркектер 7, аял кишилер 2, 12 жашка чейинкилер 11 жаш балдарыбыз каза болуп калышкан. Өкүнүчтүү, жай мезгили эми гана башталып жатат, бирок ушул жылда 20 адам сууга чөгүп каза болду атабыз. Эмне себеп болуп атат? Талдоо, анализ жүргүзүү мүмкүн болдубу? Себеби дегенде сууга түшүүнүн дагы өзүнүн алтын эрежелери бар. Урматтуу телекөрүүчүлөр, сиз экрандан дагы таанышсаңыздар болот. Азыр бир нече убакыттан кийин биз экранга сууга түшүүнүн негизги эрежелерин эске алыңыз деген билдирүүлөрдү жайгаштырабыз. Эрежелерди эске албай жатышыбы жарандардын? Эмнеден улам ушундай кырсыктар катталып атат? Анализ кылганыбызда себеби мындай болуп атат. Азыркы данный моментте жаш улуу кишилер көбүнчө мына спирт ичимдик колдонгонго байланыштуу сууга түшүп каза болуп калышат. А жаш балдарга ата-энелер жагынан көңүл жакшы көңүл бурбагандыктан же көз салбагандыктан жаш балдарыбыз каза болуп калып атат. Кече эле мына бассейнде болуп өткөн окуя Алатоо аквапаркында. Бул жерде менин оюмча куткаруучулар дагы алып барган жетекчи дагы балдарды биринчиден коопсуздук эрежелерин жеткизиш керек болчу. Ондон бөлүп балдардан ар биринен сураш керек болчу. Чабак атууну билгендер бар, билбегендер бар, алар экиге бөлүп куткаруучуларга дайындаш керек болчу. Бирок тилекке каршы өзүңүз мына ушул Алатоо аквапаркы тууралуу кеп баштап калдыңыз. 6-июндагы окуя 95-мектептин 3-класстын окуучусу каза болгон. Бул бүтүндөй кыргызстандыктарды мындай сай сөөгүн сыздатып кайгыртып атат. Биз учурдан пайдаланып мына ошол баланын апасына, тайнесине дагы көңүл айтабыз. Өтө өкүнүчтүү, кайгылуу окуя болуп отурат. Бүтүндөй мен ата-эне деген адамдардын жүрөгү сыздап атат азыр. Бирок мектеп администрациясы ал жерге ата-энелердин баарынын баруусуна тыюу салган. Бир гана ата-эне барган. Ал жерде негизги куткаруучу ким? Бул ошол бассейндин айланасында куткаруучу болушу керек. Бүгүнкү күндө шалаакылыктын бардыгы ушул пансионаттарда, бассейндерде куткаруучулардын болбогондугунда. Болсо дагы так иштебегендигинде болуп атат. Эмне үчүн мындай болуп атат? Жайкы сууга түшүү сезонунан даярдык боюнча биз өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан суу объекттеринин кырсыктын алдын алуу жана ыкчам чара көрүү максатында 461 буйрук чыккан. Ошонун негизинде Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн 2011 жылдын 13 августундагы 460 токтом менен бекитилген Кыргыз Республикасынын суу объекттеринин адам өмүрүн коргоо эрежелерин сактоо боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан суучулдар кызматы тарабынан алдын ала иш-чаралар жүргүзүлгөн буга чейин. Жүргүзүлүүдө азыркыга чейин. Атайын токтомдун негизинде. Суучулдар кызматы жана өзгөчө кырдаалдардын облустук, шаардык башкармалыктардын биргеликте жергиликтүү бийликтерге, ыйгарым укуктуу өкүлчүлүктөргө, Бишкек шаар мэрияларына
жергиликтүү администрация башчыларына, өзүн өзү башкаруу органдарына, пансионаттарга, эс алуу жайларына, жетекчилерине каттар жиберилген куткаруучуларды окутуу боюнча. Албетте, Эрмек Айыпович, эми мындай кырсык дагы кайталанбайт деп эч ким кепилдик бере албайт да. Бүгүнкү күндө башкы милдет бардык пансионат, бардык бассейндерди менчигинин түрүнө карабастан мындай көзөмөлдү күчөтүп, мына кече дагы сиз биздин кабарчыларга Ала Тоо маалымат программасына даярдалган видео материалга өзүңүз комментарий билдирдиңиз. Анда өзүңүздүн пикириңизде ар бир 50 метр сайын бирден куткаруучу жана ар бир кандайдыр бир аралыкта ошол куткаруучулардын бир кайыгы болуш керек деп атасыз да пансионаттарда. Бирок тилекке каршы эми баарыбыз эле көлүгү барып пансионаттарды эс алып жүрөбүз, андай учурларга күбө болбойбуз. Сиздер талапты койгондон кийин мындай бир көзөмөл жүргүзө аласыздарбы же мындай укук сиздерде жокпу? Деги эле мындай укук кимге берилген бүгүнкү күндө? Суучулдар кызматынын тарабынан барып текшерүү, талап кылуу деген, текшерүү деген мүмкүнчүлүк укугу жок. Себеби мына жайкы сезон ачылар алдында жергиликтүү бийлик бул 406 суу объекттеринин адам өмүрүн коргоонун эрежелерине да көрсөтүлүп кеткен. Жергиликтүү бийлик тарабынан, өзүн өзү башкаруу органдары тарабынан комиссия түзүлүш керек. Тийиштүү органдарга кириш керек, медицина кызматынан, санэпидстанциядан, суучулдар кызматынан барып ошол жерде текшерип көрүш керек. Куткаруучусу барбы биринчиден, өрт коопсуздугуна жооп береби, санэпидстанциясында санитардык состояниясы жооп береби. Алардын баардыгы талаптарга ылайык болгондон кийин анан уруксат берилиш керек. Суучулдар кызматы бүгүнкү күндө суучулдарды, куткаруучуларды даярдайсыздар да, Орточо жылына канча суучулдар, мындай куткаруучулар даяр болуп чыгышат? Алардын сертификаттары кандай, талапка жооп береби? Жакшы, рахмат. Жана жогоруда айтып кетпедимби, 460 буйруктун негизинде жана эрежелерин сактоо алдын ала иш-чара жүргүзүлгөн деп. Ушул иш-чаралардын негизинде азыркы күнгө чейин жалпысынан 61 куткаруучу окуп кетти суучулдар кызматынан. Анын ичинде мына Ленинск айылына жайгашкан өзгөчө кырдаалдар министринин аскер шаарчасында 34 адам окуп кетти. Анын ичинен 21 жаңы окутулду, быйылкы жаңы болгондор. 13 адам былтыркы окугандар тастыктап кетишти. Ошондой эле бирге Чолпон Ата шаарында суучулдар кызматынын окуу машыгуу филиалы бар. Ал жерде 27 адам окуп кетти. Анын ичинен 18 адам квалификациясын тастыктады, былтыр окугандар. 9 адам ал даны береме окуу жүрүп атат ал жерде. Кырсыктан куткарып же болбосо капыстан болуп кеткен мындай бир чукул кырдаалда өзгөчө кырдаалдар министрлиги мына ушул сууга байланыштуу кырсыктарда сиздер биринчи жардам көрсөтөсүздөр да. Анан албетте алдын ала эскертип түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, өзгөчө кооптуу тилкелер, кооптуу аймактарда сууга түшүүгө болбойт деген дагы белгилерди орнотосуздар. Бирок ага карабай сууга түшүп аткандар бар да. Ошол жерде кызматкерлер көзөмөлдө турушабы, күчөтүшүп, нөөмөттө турушабы же жөн гана ошол жазууну илип коюп чектелесиздерби, кандай? Мисалы, азыркы күндө мына Бишкектин аймагында дагы ошондой кооптуу жерлер бар. Республиканын башка аймактарында суу сактагычтар бар, түшүүгө болбой турган. Бирок ага карабастан баягы жай, саратан мезгили жарандарыбыз мындай сууга түшөт да тилекке каршы. Нөөмөттө тура, ар бир тактачы илген жерге нөөмөттө турат деген бул мүмкүнчүлүк жок. Себеби азыр Бишкек куткаруу кызматтарында өздөрүнүн нөөмөттө турат, Ош шаарынын куткаруу кызматы өздөрүнүн нөөмөттө турат. Дайым ошо жанагы айтып кетпедимби, алтымыш буйругунун негизинде. Куткаруучулар дайым күчөтүлгөн тартипте иштеп жатат азыр. Сууга түшүүдөгү атайын коопсуздук эрежелери бар. Мына ошол эрежелерди дагы бир жолу өзүңүз жарандарга, теле көрүүчүлөрдүн эсине салып кетсеңиз, кайсыл негизги эрежелерди эске алышы керек? Көбүнчө мына жаш балдарга болуп атканына байланыштуу мына ата-энелерге кайрылып кетет элем. Мына жай келди, сууга түшүү сезону башталып жатат. Мисалы Бишкектен алып кетсек, Аларча, Бычка, Бысрахот суу көлөмү көбөйдү азыркы даны беремизде. Жаш бала деген күн ысыкта сууга түшкүсү келет. Же үйүнүн алдынан канал өтүшү мүмкүн. Кырсыкты болтурбоо максатында ата-энелер ар дайым көз алдында болуштун жакшы болот эле дейм. Суу объекттеринде балдардын өмүрүнүн коопсуздугу үчүн
көп учурда ата энелер гана тизе мындай көз каранды болот да. Баланы дайым көз алдына карап туруу боюнча. Аба ырайынын ысык болушуна байланыштуу жай мезгилинде балдардын суу объекттерине каза болушуна жол бербөө максатында мисалы биз ата энелерден өтүнүч менен кайрылат элек да. Табигый жана жасанан суу объекттеринин жүрүм турум эрежелерин жаш балдарга обязательно жеткирип туруу. Жаш балага азыркы күндө бул жака барба деп айтып турса, жаш бала кабыл алат. Муну менен бирге балдарыңыздарга мына сууда кырсыктардын алдын алсаңыз болот. Балдарыңыздын бүгүнкү жана эртеңки жашоосуна алардын ата эненин болгон көз карашы болот деп эсептейм да. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги суучулдарды даярдап, окутуп, машыктырасыздар. Бүгүнкү күндө тилекке каршы статистика көрсөткөндөй, көл аймагында 200дөн ашык пансионат болсо, дагы бир жолу өтө өкүнүчтүү, тилекке каршы 80дей эле пансионатта куткаруучулар сертификаты бар, мындай дасыккан куткаруучулар бар экен да. Анан баары бир ушундай бир өкүнүчтүү окуя болуп кеткенде биринчи иш, мүшкүл сиздердин башыңыздарга түшүп атат да, куткаруучулардын иш. Анан мына ошону дагы алдын алып, сиздер мындай бир пансионаттардын жетекчилерине кайрылып, келгиле ушул бир жергиликтүү бийлик менен жарандык комиссия түзөлү, талапты катуу коелу. Мына биз даярдап беребиз, куткаруучулар менен камсыз кылып беребиз. Болгону бир талап ушул толук эрежелерди эске алып, ар бир 50 метрде болбосо дагы жок дегенде бир ар бир пансионаттын жээгинде 2ден 3төн куткаруучу турса деген бир талаптарды коюуга бир аракет кылып көрдүңүздөрбү? Же балким келечекте жакында ушул болобу? Себеби дегенде биз азыр күтүп отурбашыбыз керек да, кырсык күн сайын катталышы мүмкүн. Туура айтасыз. Бул боюнча жергиликтүү өзүнүз башкаруу органдарына телеграмма жеткирилген. Азыркы күндө даны бир эми ысык көл областы боюнча губернатордун дагы ыйгарым өкүлчүлүктүн планы чыккан. Мен ошо тур сезонго, сууга түшүү сезонуна даярдык көрүү боюнча. Ысык көл областында кызуу жүрүп атат. Пляждарда мына көбүнчө биз тактап көрдүк, мына буйруктун негизинде тактап инвентаризация кылганбыз. Кыргызстан боюнча мына детский оздоровительный комплекстер, эс алуу лагерлер Кыргызстан боюнча 27 экен. Пансионаттар, эс алуу жайлар боюнча 180, бассейндер 213, пляж, особенно ысык көлдө 36, кум жээктер баягы дикий пляж деп коет 122 экен. Андан кийин көлмөлөр бар. Ал жака такыр түшүүгө мүмкүн эмес, болбойт. Ал жерге дагы өзгөчө кырдаал министринин райондук башкармалыктары тарабынан тыюу салынат, ташча илинет. Ошого карабастан тилекке каршы биздин балдар, жарандарыбыз ушул жака түшүп каза болгон учурлар болот. Мисалы Оштогу Ак Буура дарыясы, Таластагы Шараккан чоң Талас дарыясы, Чүйдөгү чоң Чүй каналы сыяктуу мындай бир ири сууга түшүүгө болбой турган, бул эми баягы ирригациялык максаттагы суу чарбалары да, каналдары, дарыялар. Анан мына ошондой жерлерде дагы табличкалар, эскертүүлөр илингенби? Себеби ошол жерлерде да кырсыктар көп катталат да. Да, дарыя коркунучтуу болгон тыюу салынган жерлерге тийиштүү жактан өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан жана бөлүмдөрүнөн, түзүмдүк бөлүмдөрүнөн тактачылар илинген байсыл жерге. Азыр дагы кызуу жүрүүдө. Ал жергиликтүү бийликтин биргеликте. Бир гана МЧС эмес, ал жерде жергиликтүү бийлик, ички иштер, коопсуздук тартип сактоо бөлүмдөрү, бизде өз жарандар кайдегери карабай, жаш балдар сууга түшүп атса эскертүү берип дегендей ушул иштерди жүргүзсөк, мындай кырсыктарга жол берүүгө мындай жакшы аракеттер болот эле дейм да. Мына бүгүн акыркы коңгуроо кагылып, окуу жылы аяктап, эми окуучулардын баягы жайкы эс алуусу башталып атат. Сиз билесиз, ушул жай мезгилинде көпчүлүк окуучулар үчүн, бала бакчанын тарбиялануучулары үчүн ысык көлдө жайкы лагерлер уюштурулат да. Мына ошол жайкы лагерлерде негизги талап боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлиги, жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо башкы башкармалыгынын өкүлдөрү, кызматкерлери бир баштаган тез жардам кызматы сөзсүз коштоп жүрүш керекпи? Негизги эреже талаптар кандай? Себеби дегенде бүгүнкү күндө биз билебиз, жеке лагерди уюштургандар бар, билим берүү башкармалыктарынан балким ушундай бир
чакыруулар болушу мүмкүн. Мектептер уюштурат, мектептердин өзүнүн айланасында, аймагында лагерлер уюштурулат. Мына ошондо дагы коопсуздук эрежелерин эске алуусу балдардын маанилүү да. Сурооңузга рахмат, жакшы суроо болду. Азыркы мына Ак Коңгуроодо чындыгында ошо көлгө Оштон же башка областтан эс алууга келиши мүмкүн, мектеп жамааты же университеттин жамааты. Аларды чыгардан алдын албетте биринчиден коопсуздугу биринчи орунда болуш керек. Мектеп директору тарабынан же ректор тарабынан буйрук чыгыш керек. Ким жооптуу ар бир группага. Жанагы айтып кеттим, ошо көлгө барганда ал жерде дагы куткаруучулар тарабынан нускама өткөрүлүш керек. Мектеп окуучуларына дагы, университеттин студенттерге дагы. Лагерлерге барганда, лагерлердин алардын өздөрүнүн тартиби бар. Лагердин жетекчиси ар дайым ошо буйрук менен, куткаруучусу менен, инструктору, сүзүүчү даярдоочу инструктору менен ал жерде лагерде дагы жана айтып кетпедим, сүзүүнү чабакты билбегенди башка группада жанагылардан алыс отдельный буйлар менен тартылган байракчылар менен ошол жакта киринүүгө көзөмөлдөп туруш керек, нускамачы. Ошо пляждын куткаруучу нускачысы. WhatsApp аркылуу келген билдирүүлөргө кезек берели. Бир нече билдирүү келген. Ала Тоо аквапаркында куткаруучулар чынында бар беле? Алардын жоопкерчилиги кандай болду? Ала Тоо аквапаркында кырсык болгондон кийин Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин аракети кандай болду? Бардыңыздарбы дейт. Бул өкүнүчтүү окуя болду, туура айтасыз. Ала Тоо аквапаркында 2021 былтыр 3 куткаруучу окутуп кеткен экен биздин суучулар кызматынан. Алардын күн тартиби жана иштөө тартиби жеке жетекчиси гана неме кылат да, жана аныктайт. Биз барып текшерүүгө укугубуз жок. Түшүнүктүү. Кийинки билдирүү бар. Саламатсыздарбы? Бишкектеги бассейндерди бир текшерип койсоңуздар, мүмкүнчүлүк болсо, анткени көпчүлүк бассейндерде куткаруучулар болсо дагы көп назар салышып куткарбайык дейт. Венера аттуу телекөрүүчүбүз билдирүүсүн жазган. Жооп берип койсом, жана именно бассейндерге барганда биздин жарандарыбызда мындай көңүл кош мамиле кылбаш керек да. Разы эс алганы бардуу, бала чагасы менен. Куткаруучусунун бардыгын болбошун талап кылыш керек. Барып эле киргизип койбойчу. Куткаруучу жокпу? Почему жок? Эмне үчүн жок деп жабып жазыш керек. Тийиштүү органдарга кайрылыш керек. Ошондо бассейндегилер дагы куткаруучулардын дайым орунда иштөөсүнө талап кылат деп ойлойм. Сизге ыраазычылык билдирем. Эрмек мырза келип маек куруп бергениңизге. Тилекке каршы дагы окуялар кайталанып жатат, бирок мындан ары болбосун деп биз тилек кылалы. Кырсыктар кайталанбасын. Сиздердин ишиңиздерге ийгилик каалайбыз. Бар болуңуз, урматтуу телекөрүүчү, сууга түшүүдө дагы бир жолу чакыралы, этият болуңуздар. Анткени коопсуздукту сактоо Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин гана эмес, бардык жарандардын милдети экендигин эстен чыгарбайлы. Аманат жанды аздектеп өз өмүрүңүздү тобокелге салбаңыз. Бүгүн биз Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдар кызматынын башчысы Эрмек Карабаевке келип маалымат бергендиги үчүн дагы бир жолу ыраазычылык айтабыз. Саламатта калыңыздар.